мейманда бизде конокто Сейил Калдыбаева, көпбөрдү талант, журналист, психолог, Inspire коучинг өнүгүү борборунун адиси деп койсок болот. Келиңиздер биздин мейман менен таанышып. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Сизди көргөндө ушундай маанайыбыз көтөрүлүп өтүштү, ушундай жылмаю менен кирип, анан бул жылмаюу болуш үчүн бул адам эң күчтүү адам эле ар дайым жылмайып жүрөт дейт. Анан сизди билгенимче, сиз ар дайым эле жылмайып жүрөсүз. Анан бул нерсе сизге эмнеден түрткү болот? Менимче бул менин күчтүү жагымдын бири бул позитивдүүлүк да. Мен дайыма позитивдүү жүргөнгө аракет кылам, анткени өзүм ушу психолог, коуч, консультант катары адамдарга дайыма позитив тартуулагым келет. Мырза бир аз жаңы сөздөрдөн чочуп турат окшойт. Чынында баягы өзүңө тааныш эмес кесиптер, мисалы өмүрүңдө мисалы мугалимдер, врачтар, өзүңө тааныш эмес кесиптерди биринчи жолукканда баягы чынында кызыктуу болуп кетсиң, ушундай да кесипкөйлөр бар экен да. Ооба, бул бизге Кыргызстанга жаңы келип аткан кесип деп айтсак болот. Коуч. Жаңылык мисалы. Жаңылык. Коуч бул деген психолог эмес, бул консультант эмес, коуч кеңеш бербей туруп, суроолордун жардамы менен адамга кайсы бир көйгөйүнөн же бир максатына жетүүдө жол көрсөтүүчү жолдош деп айтсак туура болот. Жакшы экен. Анан бизде дагы бир жарнама бар. Эскерте кетейин, бүгүн 2017-жылдын 25-сентябрында Ош шаарында Татан соода борборунда Медэкспо Юг 2017-2 эл аралык адистештирилген көргөзмө ачылат экен. Андыктан барыңыздарды дагы ошол Татан соода борборуна Ош жергесиндеги тургундардын баарын чакырабыз. Маалымат байланыштарын 0770 911 912 сандарына чалып, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип жооп алсаңыздар болот. Бүгүн калбай барыңыздар. Себеп дегенде бүгүн Татан Ош шаарындагы Татан соода борборунда эң сонун кызыктуу көргөзмө болот. Менимче бардыгыңыздарга кызыктуу болот. Анан дагы маегибизди уланталы. Анан сиз психолог болгондо көп жерге тренинг өтүп жүрөсүз. Психолог катары өтпөйм, тренингтерди мен коуч тренер катары өтөм да. Психолог бул өзүнчө. Бизде Inspire'да ар кыл тренингтер бар. Бул негизи Inspire'дын миссиясы Кыргызстандагы эң сонун ресурс бул адамдар да. Анан ошол адамдарды өнүктүрүү. Демек, биз адамдарды өнүктүрүүгө аракет кылабыз. Биз англисче soft skills деп коет, бул жумшак чеберчиликтерге үйрөтөбүз да. Мисалы, силер журналист катары же алып баруучу катары өзүңөрдүн кесибиңерди мыкты билсеңер, бирок Мырза менен Зайнап тил табыша албай, мамилеңерде бир аз туура эмес учурлар болсо, бат эле силердин тандем же болбосо чогуу шериктештигиңер өчүп калат, туурабы? Бирок биз Inspire ошо мисалы силердин коллега катары же болбосо башка жубайларды жубай катары жумшак чеберчиликтерге, мамиледеги бир сонун чеберчиликтерге үйрөтүү да. Адис катары, ата катары, жубай катары. Сиз демек жаңы үйлөнүп жаткан үй бүлөлөргө да кандай гана адамдардын баягы өзүнүн ички маселеси болбосун, сиздер жардам бере алат экенсиз. Ооба, туура. Анан сиздерди мисалы өзүңүздөр эле барып ушундай тренинг өтөсүздөрбү же болбосо сиздерди бирөөлөр чакырабы? Бизде ар кандай түшүнүктүү кечирим сурайм, сөзүңөрдү табыштым окшойт. Бизде ар кандай ишканалар чакырат, мисалы Good Neighbors, Natural Agro, ар кайсы чет элдик компаниялар чакырышат. Себеби биз ал жерде инсандын тибин аныктап беребиз, адамдардын күчтүү жактарын аныктап беребиз жана команда менен иштөөдөгү бир өзгөчөлүктөргө дагы үйрөтөбүз да. Анан же болбосо биз өзүбүз сунуш кылабыз, ар кандай кырдаал ар кандай болот. Ошого жараша эгер бизди чакырышса бара беребиз, же кээде өзүбүз суранабыз. Ал эми кээде бекер өтүп бергенди да сунуш кылабыз да, ар кандай. Демек, мисалы, бул көрүнүш, мисалы, психолог жаңы эле өзүңүз айтып өткөн нерсе, мисалы, Кыргызстанга мисалы жаңы гана келип жаткан нерсе да. Анан мындай психолог эмес, коуч, коуч мисалы. Коуч деп коелу, кандай? Анан мисалы, бул нерсени да туура эмес кабыл алгандар да болот. Мисалы, эмне кереги бар, эмнеси, мисалы, эмне жардам бермек эле, жөн эле койбойсуңар. Албетте, канча адам бар болсо ошончо пикир бар. Бирок мен биринчи жеке өзүмдүн жашоомо жардам бергенден кийин анан ушул ишти аркалаганды чечим чыгардым да, аркалоонучу. Анткени буга чейин мен
дайыма кеңешти бирөөнөн күтүп келчүмүн, бирөөнүн пикирин укканга аракет кылчумун дагы, бирок менин өзүмдүн суроолорума жооп менин ичимде катылып жатканын аңдабаптырмын да. Анан качан ушу коучингдин жардамы менен менин ичимде канчалык потенциал жатканын көрдүм дагы. Анан мисалы менин өзүм көйгөйүмдө чыгуу жолу өзүмдө экен, көрсөчү. Ошол сыяктуу эле биз эмнегедир адамдар дароо эле албетте тажрыйбасы мол адамдар кеңеш бериши мүмкүн, бирок адам өзүн өзү 100% билгендей, мисалы мырза сени 100% өзүң эле билесиң да. Мен сени биле албайм. Мен сени азыр мисалы билбейм, 1% билбейм да. Сен мага жаңы кардар болуп келсең, мен сени билбей туруп кандай кеңеш берем? Бирок мен сага суроо берүү менен сен өзүңдүн ичиңде катылып жаткан өзүңдүн сурооңо жообуңду тапканга жардам берем да. Түшүнүктүү эле айттым болуш керек, э? Жакшы. Анан көпчүлүк учурда мындай шектенүү бул адамдын эң биринчи душманы деп айтат го. Шектенсең колуңда турган нерсеңди да жокко аласың да. Анан өзүнө ишенбеген адамдарга да жардам бересиздерби? Мындай бир нерсе кылайын дейт, бирок кандайдыр бир нерседен тоскоолдуктар чыгабы, же болбосо жок мен кыла албай калам, андан көрсө тим эле коеюнчу деген адамдар да болот да. Албетте, бул нерсе ар бир эле адамдар болсо керек да. Анан менде деле болгон. Өзүмө ишенбечүлүк, өзүмдөгү бир байлыктарды байкабоочулук болсо керек да. Анан бул центрга мен биринчи кардар катары келгем, биринчи ушу тренингтерге катышуучу катары келгем. Анан качан ушул жердеги тренингтердин, качан ушул жердеги коуч сессия деп коет бизде, жемишин көрүп, анан өзүмө ишенимдүүлүк пайда болгондо, өзүмдөгү ушунчалык бир зор жөндөмдүүлүктөрдү көрө билгенде, анан мен башка адамдарга да жардам берүү максатында ушул центрда, ушул борбордо калып калдым да. Биз жардам беребиз, калуучулар келсе. Сиз айттыңыз жаңы элеке ушул кесипке ээ болуш үчүн мисалы кандай сапаттарга ээ болуш керек адам? Мисалы кыраак болуш керек биринчиден. Албетте кыраакылык керек. Бизде Inspire'да адамдын күчтүү жактарын аныктап берген сонун тест, анан тренинг бар да. Ошол жерден албетте биз өзүбүз ал жердин адиси катары биринчи өзүбүз өтөбүз. Ошол кезде менин бирден бир мага тиешелүү сапат бул эмпатия да. Мен адамдарды сезе билем. Мисалы кабак кашынан дегендейчи, анан индивидуалдуулук деген дагы бар. Мисалы мен адамда потенциалды көрө билем. Бул нерсе албетте талап кылынат. Эгер мындай жөндөм жок болсо иштеш кыйын болот. Негизи адам өзүнүн күчтүү жагына карата кесибин тандап алганы жакшы да. Бизге эгер кесипти тандоодо да кыйынчылык жаралып жаткан болсо, мисалы кээ бирде 11 класста аяктап жатып, кайсы кесиптин ээси болом деп билбей турса, биз аныктап бергенге да, эми биз бул кесип деп айтып бере албайбыз, бирок адамдын күчтүү жактарын, инсан кандай типке кирет, айтып бере алабыз да. Анан жакшы экен, ошол адамдын күчтүү жактарын айтып бере алабыз деп айтпайсыздарбы? Анан ошол тестти кантип тапшырса болот? Мисалы, биздин көрөрмандар деле кызыгып атса керек да, жакшы экен депчи. Мисалы, мен кызык калдым. Кантип байланышсак болот? Inspire'га кайрылса болот. Биздин Facebook'та баракчабыз бар, Inspire Бишкек деп терселе, ал жерде биз менен байланыша турган телефондор бар. Ошол жакка чалса, биз албетте жардам беребиз. Бирок күчтүү жактарды аныктай турган тест бул 700 сом турат, $10. Доллар өзгөргөнүнө жараша сом дагы өзгөрүп турат да. Анан ал 2 миллион менеджерден интервью сурамжылоо алынып туруп, анан 34 күчтүү жак негизделген да. Негизи бул жөн эле жерден жаралып калган тест эмес, өтө олуттуу тест. Эң сонун анан бул жерде дагы биздин дагы рекламалык бөлүк деп коебузбу, ошобузга да кезек кетти. Менин катнакай кесиптешим тыпылдап окуп койсун. Ооба. Бүгүн 2017-жылдын 25-сентябрда биздин Ордолоо шаарыбызда Таатан соода борборунда Медэкспо Юг 2017 экинчи эл аралык адистештирилген көргөзмөсү ачылат экен. Биздин көргөзмөдө профилдик адистерге гана эмес, жөнөкөй адамдарга дагы медициналык технологиялар канчалык алдыга кадам шилтегендигин көрсөтмөлүү далилдей ала турган заманбап жабдуулардын колдонуу менен баштапкы медициналык текшерүүлөр дагы жүргүзүлөт экен. Андыктан бардыгыңыздарды Таатан соода борборуна чакырабыз. Маалымат байланышы 0770 911 912 сандарын терип жазсаңыздар болот. Бизде болсо Сейил Калбаев, журналист, психолог эжекебиз бизде конокто. Дагы бизде көрөрмандардан суроо келген экен. Саламатсызбы же, номериңизди бериңизчи, мага өтө керек психолог. Сиз менен сүйлөшөйүн дедим эле.
Эфирден тышкары байланыш берсек болот да. Менче азыр туура эмес болуп ооба, калды. эфирден тышкары сиз менен байланышып беребиз. Зейнаптан алып алсаңыздар болот менин номеримди. Урматтуу көрөрман, ушул сурооңузга эфирден тышкары бизге байланышка чыксаңыздар, Кудай буйрса сизге эжекемдин номерин алып берүүгө аракет кылабыз. Анан сиз психолог болуп аткандан кийин көбүнчө ошо психолог тармагына да кайрылышат, Ооба, негизи коуч, тренер катары дагы иш алып барам. Анан психолог болгондон кийин сөзсүз түрдө жардам сурап кайрылгандар дагы бар. Бул өтө олуттуу иш, анткени адамдын жан дүйнөсү менен иштөө. Бул кайсы бир деңгээлде чочулап дагы турам да, анткени эң назик, эң эле бир кандай десем сөз таппай калдым да, абайлоо менен мамиле кыла турган жан дүйнөсү бар да адам баласынын. Ошондуктан мен көп учурда дароо эле макул болбойм, ойлоном, мен жардам бере аламбы же бере албаймбы деп. Эгер өзүмө ишенип турсам, колуман келишинче жардамымды аябайм. Мисалы сиздер өзүңүз жана башта атап өткөндөй эле, мисалы адамдын эмнеге жөндөмдүү экенин дагы бир көрүп айта алам деп атпайсызбы? Жок, көзүм ачык эмес деп. Ал адам менен мен биринчи маектешем, көптөгөн суроолорду берем. Анан мен сүйлөшүп жатканда эле кайсы инсандын тибине кирет, сөздөрүнөн. Анан ал эмнеге кызыгат, хоббиси кандай, кыялы кандай, эмне жөнүндө кыялданып жүрөт, ушунун баарын уккандан кийин бир аз жакындашы мүмкүн. Бирок тест толук тастыктап берет да. Демек сиз тест аркылуу көзү ачык эжекенди ойлоп калышпайсыз. Алакандардан сезеткен депчи. Күнөө сезбейт, алакандардан баары жакшы дегендей. Бул жерден көптөгөн биздин көрөрмандар баягы кайрылып эжемдин номерин сурап жатышат. Урматтуу көрөрмандар, эфирден тышкары биз менен дал ушул номерге байланышсаңыздар, сизге номерин берип, барыңыздарды баягы камсыз алууга аракет кылабыз. Ооба, жакшы. Анан кийин журналистикага кантип аралашып калгансыз? Журналистикага бул менин биринчи сүйүктүү кесибим. Психолог болушума ушу журналисттик кесибим түрткү болду десем жаңылышпайм. Мен Окей радиосунда өзүмдүн автордук программамды Ашар аттуу уктурууну алып баруучусу болуп жүргөн кезде көптөгөндөр өтө оор көйгөй менен кайрылып жатышты да. Ашарга негизи көйгөй менен кайрылыш үчүн биз эфирден кандайдыр бир туура багыт бергенге аракет кылчубуз да. Анан ошол жерден мен өзүмө ушундай бир билим жетишпей атканын сездим дагы. Анан окуп алууну туура көрүп, сырттан окудум. Мисалы сиздер бул нерсеге да баягы жакшы билиш үчүн психолог катарычы, мисалы чет жерлерге барып, мындай мастер-класстарга катышып, же болбосо өзүңүздөр башка жактарга барып мастер-класс өтүп деген ошол сыяктуулар болуп турабы? Ооба, чет жерге канча болуп калды, 1 жылдан ашып калды барып. Жок, анда психолог катары барбаптырмын, анда журналист катары барып келгем. Бирок психолог катары бизди көбүрөөк чет жерден келип окутушат. Себеби бизди баарыбызды бул жактан алып баруу кымбатыраак түшүп калгандыктан, андан көрө биз чет жерден 1-2 адисти чакырып алганыбыз арзан түшкөндүктөн, ошондуктан биз чакырып алабыз. Анан менин өзүмдүн инспайрдагы жетекчим дагы чет жердин эң мыкты адистери дайыма менин устаттарым десем болот. Жакшы экен, жакшы. Бул дагы сонун экен. Анан адресин дагы ошо интернет булакчалардан алсаңыздар болот экен. Фейсбуктан эле Inspire Бишкек деп берсеңиздер, дареги бар, телефон. Бул жерде көбүнчө адресиңизди, номериңизди сурагандардын көбүнчөсү айымдар да. Анан мисалы мен ушул суроону өрүм келчет. Сиздерге айымдар көбүрөөк кайрылабы же мырзаларбы? Айымдар көбүрөөк кайрылат. Негизи мырза өзүнүн табиятынан эле көйгөйүн сыртка айта бергенди жактырбаган мырзаларыбыз бар эмеспи? Албетте мырзалар бар, бирок биздин коуч Inspire'да мырза адистерге кайрылышат да. Мен жеке өзүм чечип алгам, мен жалаң айымдар менен иштешем деп. Мырзалар менен иштешпейсиз? Мырзалар менен биз бул жолдошум экөөбүздүн чечимибиз. Жакшы экен. Жакшы. Жолдошум деп калдыңыз, эмне үйлөнгүсүз тууралуу кыскача айта кетпейсизби? Сөзсүз мен бул ийгиликтерге жетип жатканымдын, ушундай ушул жашка келгениме карабай билимди өнүктүрүп алып жатканыма бул менин жолдошумдун зор салымы. Азыр силердин эфириңерден пайдаланып чоң ыраазычылык билдиргим келет. Рахмат, ата аман. Анан бир кызым, бир уулум бар. Кызым 9-класста окуп жатат. Жакында мектептин президенти болуп шайланды. Анан мактана кетейин. Албетте.
Анан уулум бар, ал 5-класс быйыл. Ошондой чакан үй бүлөбүз. Учурда биздин үй бүлөдө жолдошум апасы, менин апам, кайненем дагы чогуу турабыз. Жакшы экен. Сонун Чоң үй өзүнчө бүлө очар экен, бачары. Сонун үй бүлө. Анан бул жерде дагы баягы күлкүнү келтире турган бир сонун суроо. Билбейм, менин күлкүм келди, силердики келди. Сейил эже, менин жашым 27-де. Ушул жашта журналистика тапшырсам болобу же кеч болуп калдыбы? Ой, окуганга эч качан кеч эмес. Мен экинчи кесибимди 40 жашка чыгайын деп калганда аяктадым. Ошол жерде окуп жүргөндө бир 75 жаштагы ата келип окуганын айтып беришти да, орус улутундагы. Бардыгы жактырбай, карыганда эмне келди, отура бербейби деген сөздөрдү айтышты, бирок ал бардыгынан мыкты студент болду, эң сонун аяктады дейт. Анан негизи адам канчалык билим алган сайын мээсиндеги клеткалар жаңырат жана жашырат да. Ошондуктан айтат элем, эч качан кеч эмес, 27 жаш бул өмүрдүн жаңыдан эле башталып келатканы деп айтат. Мынакей, андыктан тапшырып берсеңиз болот экен. Биздин 3-чү бөлүгүбүздө мынакей соңуна келип калды десек болот. Убактыбыз бүттү дешип атат. Анан сизге ыраазычылык билгизебиз. Эркин микрофон. Кыргыз элине жакшы жыркала тилектериңиз. Эми кыргыз элиме ар бир Кыргызстан жаранына жүрөгүнө улуу тынчтык каалайм. Эч ким эч нерсе буза алгыс, тынчтык болсо калганы жайында болот. Анан дагы жалпы биздин ушул каналдын атынан сизге чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан ар дайым биздин Кыргызстандын айымдарына жана ошондой эле эжелерибизге, карындаштарыбызга өзүңүздүн жардамыңызды берип жүрө бериңиздер. Аракет кылабыз. Мырзаларыбызга да жардам берип коюп туруңуздар. Анан биз баягы чыккан күндүн батмайы да бар дейт. Бизге бөлүнгөн 1,5 саат аралык эмне болуп өткөндүгүн мисалы мен өзүм дагы түшүнбөй калдым. Анан сиздерде биздин конокторубуз өзгөчө болду. Бүгүн жакшы конокторубуз келди. Сизге ыраазычылык билдиребиз, ден соолукта болуңуз дейбиз. Анан саатыбызды жыйынтыктайбыз.